13-14 июль күндөрү республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу сел жүрүшү мүмкүн бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министринин басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык министрлик тарабынан адамдардын өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымдарды азайтуу максатында тогузунчу июлдагы телефонграммасы граммасы тийиштүү жарандык коргонуу кызматтарына министрлер кабинетинин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө жана бишкек ош шаарларынын мэрлерине жеткирилген ошондой эле өзгөчө кырдаалдар мини Төрлиңел алдындагы кризисти кырдаалдарда башкаруу борбору тарабынан ойылдук операторлар аркылуу калкыга SMS билдирүүлөр жана телеканалдардан жүгүртмө жарнама аркылуу маалымат жиберилген